من صام رمضان ثم اتبعه ستة من شوال كان كصيام الدهر. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам, имам Муслим, имам Абу Дауд, имам Тирмизи рахматуллахи алейхимдер риваят кылган хадисте пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтты: кайсы бир инсан Рамазандын 30 күн орозосун кармап, андан кийинки 6 күндүк Шаввал айындагы 6 күндүк орозону тута турган болсо, ал инсан бүт бардык жыл бою орозо кармагандын сообун алат деди. Кайра айтабыз: кайсы бир инсан Рамазандын орозосун кармап, андан кийинки 6 күндүк Шаввал айындагы 6 күндүк орозосун кармай турган болсо, ал инсан жылы бою орозо туткандын сообун алат деди. وزاد وقال قلت فبكل يوم 10 قال نعم. Кайра сахабалар сурап беришти: я Расулаллах, ошондо ар бир күндүн барабарына 10 эсе 10 күндүн сообу жазылып атабы дедилер. Пайгамбар алейхисалам ооба деди. 30 күндүк орозо 300 күндүн сообун алса, ал эми 6 күндүк орозо 60 күндүн сообун алып, ошону менен эмне болот экен? Эгер орозону тутуп, аркасындагы Шаввалды толуктай турган болсо, 6 күндү, ошондо жылы бою орозо кармагандын сообуну алат деди пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам. Дагы бир хадисти айталы. وروي عن ابن عمر رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من صام رمضان واتبعه ستة من شوال خرج من ذنوبه كيوم ولدته أمه. Имам Табарани рахматуллахи алейхи риваят кылган хадисте пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтты: кимде ким Рамазан айынын орозосун кармап, Рамазандан кийинки 6 күн, Шаввал айындагы 6 күн орозону тута турган болсо, ал инсандын күнөөлөрү энеден туулган баланын күнөөсү кандай таза болсо, ал инсан да күнөөлөрдөн ошондой тазаланат деди. Мына ушул 6 күндүк орозону тутайлы, пайгамбар алейхисалам айткан бир жылдык орозонун сообун алайлы. Мына ушул 6 күндүк орозону тутайлы, пайгамбар алейхисалам энеден туулгандай күнөөлөрдөн тазаланат деди. Энеден туулгандай күнөөлөрдөн тазаланууну Кудай Таала насип кылган болсун жалпыбызга. Мына ушул орозону кармаганда дагы айтып коелу, ошол фикий китептерде келтирет. Ошол Шаввал айынын орозосун кармап аткан мезгилде аны Рамазандан кийин катар тутуш шарт эмес. Кааласаңыз, эми эгер бир жумушуңуз болсо, башкаңыз болсо, кечээ бирөө айтып атты эле, жамгыр күндөрү тутсак болот экен анда депчи. Ошол сыяктуу бир убакыт болгондо, бир айдын ичинде убакыт болгондо айтор, бирок бир айдан кеч калбасын, Шаввалдан чыгып кетпесин. Бөлүп бөлүп тутасызбы, кааласаңыз подряд ээрчитип тутасызбы, үйрөнүп калдым деп айтор. Кыскасы, кийинки ай ичи, Шаввал ай ичи ушул орозону туткан эле болгон болсок, иншалла, пайгамбар алейхисалам ушул соопторду убада кылды. Кудай Таала ушул соопторду берет экен. Кудай Таала жалпыбызга бир жылдык ибадаттын сообун насип кылган болсун. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. Жараткан Аллах, өзүңдөн жалын жалбарып тиленебиз, я Раббал аламин. Ушул ыйык орозоңдогу кылган ибадаттарыбызды, тааттарыбызды өзүң кабыл кылгын, я Раббал аламин. Кетирген ката кемчиликтер болсо, өзүң кечиргин, я Раббал аламин. Я Раббал аламин, ушул ай берекелүү күндөрдү берекелүү өткөзүүнү жалпы жамаатыбызга насип кылгын, я Раббал аламин. Я Раббал аламин, ушул Рамазандан кийинки Шаввал айындагы 6 күндүк орозону дагы эсен аман тутуп, бир жылдык ибадатка ээ болууну жалпы жамаатыбызга насип кылгын. Раббана атина фид дуния хасана ва фил ахирати хасана ва қина азабан нар би рахматика я Рабб. Дагы бир жазыла.